Бул болсо тумак тиккен машинка экен. Бул иштейт да полный эле, скорняшка. Блин, мощный печкада болчу. Ушуну 4000ге алып койсоң. Канча, байке? 25 000. Калыңдык 10дукпу, э? Сегиздик. Сегиз. Мына андатр шуба экен. Мощный го. Так, могу термос 300 сом экен. Алып коеюн. Кандай дейсиңер? Баас канчадан башталат, байке? 2,5, 2,5. Самоорлор канча эле, могу чоң эжеке? Газ баллон море экен, карабачы. Так, короче, мына самовар издегендер, 6000 сомдон самовар бар экен, үчөө. Альпинистский. Альпинистский. Пуховик. А, канча турат бул? Ассалам алейкум, кымбаттуу каналдын катталуучулары. Добрый день, подписчики канала Азат Боорубаев. Бүгүн 23-ноябрь, Бишкек шаары, мурунку турбаза жакта жайгашкан, тагыраак айтканда, Фере көчөсүндө жайгашкан жайма базарга келдим, тарта кетейин деп. Башка жумуштар менен келдим эле, бирок ошентсе да бир тартып коеюн дедим элдердин суранычы боюнча. Так, ар бир нерсеге токтолуп, комментарий кылбай эле коеюн. Ушул жерде көрүп аткан товарлар менен товарларды көрүп атасыңар. Байке, могу тискилери канча эле? Бул биринчи чоңураагы 4000. 4000. Анан станочный 4000. 4000. Анан берки 3,5. 3,5, э? Булар 1,5, эң кичинекей 800. Баары. Мынакей, тиски сурагандар, мага тиски таап берчи, Азаке дегендер. Тигин ат тиш бар экен, темир кайчы бар экен. Могучу, байке, ат тиш? Ал 300. 300 сом, э? Арзан эле экен. Так, тоо ташка чыгам дегендер, мынакей, палатка бар, спальный мешоктору бар. Мынау альпинистский. Альпинистский пуховик. А, канча турат бул? Бул 2000. 2000 Бул сом. 1200, бул кытайдыкы. Муну немецкий, бирок ДВТси начар да. Могунун состояниясы жакшыбы? Состояние жакшы. Айрылган сайрылган жери жок. Пух чистый, лебяжий пух болуш керек бул, э? Бул бизде Кыргызстандан чыккан. А, илгери. Кыргызстандан чыккан. Тиги Лебединовкада меховой фабрика. Ошолор. Өзүбүздөн чыккан турбайбы, э, илгери? Так, товар көп мына биякта. Марат деген байке киргенде эле сол жакта жайгашкан момундай машинкеси менен келет. Машинеси да сатылат экен, электромашина, 190 000 дейт. 500 килограммга чейин көтөрөт, ошондой. Мынакей, тең, а, 300 килограмм, э, 500 деп туура эмес айтып алдым, 300 килограмм көтөрөт экен. Эмечи, Марат байке, номериңизди жаңыртып койбойлубу? 0555. 0555. 48. 48. 32. 32. 58. 58. Мынакей, ушул жерде көрүп аткан товарларга боюнча ушул Марат деген байкеге звонить этесиңер. Баарын түшүндүрүп, кимде эмне бар, базарды полный билет да. Консультация алсаңар болот. Чалпак албетте, бирок кичинекей. Так, короче, мына самовар издегендер, 6000 сомдон самовар бар экен, үчөө. Илгерки самоварлар. Бул 6 литр го, э? 5 литр, 6 литр го, э? Могулардын баасын билесиңби, билбейсиңби? 3,5. 3,5, 3000. 3000. 2,5. Бул 2,5, э? Кыш келатат, мына колосниктер бар экен. А могу газ баллончу? 1050. 1050 сом, э? 1500. А, 1500. 1050? 1500. 1500 сом, ай, молодец. Жакшы соодаң болсун. Азаматсың. Так, момундай чугунок бар экен. Чоң экен. Керек жаңгак. Балдактар бар экен, клюшка, резиновый ойтуктар бар экен. Салам алейкум. Так, могу немецкий окшойт. Олмекс печка. Почем примуса вот эти? 800, 800. 800, 800 сомдон экен. 800 сомдон. Простор. Сварочный кабель 16 метров. По 200 сом подал. По 200 сом. Сварочный кабель бар дейт, 200 сомдон. Так, самовары вот эти. Самовары. 25 прошу, вот шубка будет. Это вот большой, да? Да, и маленький тоже. 25 000 сом. Электрические по 1500. А, электрический 1500 сом дейт, эти кичинекей. 1500 дейт. Жакшы. Кыскасы, ушундай. Келгиле, жайма базарды кирип көрүп кеткиле. Каналды колдоп, лайктан басып, комментарий калтыргыла. Унутпагыла. Казан аяк, идиш аяк. Санузелге керектелүүчү бэушный. Саламатсызбы, эже, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз, соодаңыз болуп атабы? Жакшы. Көптөн бери келе элекмин. Көп киши суранып. Самоорлор канча эле могу, чоң эжеке? Немеде жайында неме эмес эле, ушулар 10дон эмес беле, азыр эми 8ге. 8тен, э? 8тен түштү самоварлар. Кыскасы, ушундай. Азыр. 1,5дан? 2,5 миңден, э? Кыскасы, могу жерде товарларды көрүп атпайсыңарбы? Бүт баарын: казан аяк, кастрюль, алюминиевый кастрюльдар, бачоктор бар экен, самовар. Анан бул жакта санузелге керектелүүчү ошондой эле раковина бар экен, унитаздар бар экен 2500 сомдон. Эже, бир номериңизди жаңыртып коеюнбу? Менин 705. 705. 56. 56. Дагы бир 56. 56. 66. 66. Атыңыз ким эле, эже? Доктор Бүбү. Доктор Бүбү эжеге чалыңыздар, пожалуйста, скидка кылып берет, арзандатуу болот сөзсүз түрдө. Мына момундай казандар бар экен, сонун сонун чоң таздар жууп коюптур сонун кылып. Кыскасы, ушундай. Момундай лапшарезка да бар экен. Так, тум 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 тум, мынакей. Так, сезон башталды. Газ баллондун түрү бар экен, а газ баллон море экен, карагылачы. Ассалам алейкум, кандайсың? Ден соолуктар жакшы? Газ баллон көбөйүптүр, э. Могу эмелер канча болот, среднийлер, могу кичинекей? 12 литрликтер 3,5дан. 12 литр 3,5, а могу кичинекейчи, 5? 1,5дан. 1,5 миң. Жакшы. Кыскасы, ушундай. Тетиги 12 литрликтер жакты мага, сонун экен, аккуратный. Номер жаңыртып койбоймунбу, номер? Номер 700. 700. 82 08. 82 08 08. Тарттым, тарттым, сиздикин тарттым, мындай келбедимби? Так, кеттик анда. Темир тез экен. Бул таблеткалар бар экен, араба жасайм дегендерге мощный болот го дейм могу таблеткалар, э. Даже готовый арабалар бар экен. Эми ар бир нерсеге токтолуп сурай албайм, келип көрүп алып кетсеңер болот, соодалашып. Баалары кымбаты да бар, арзаны да бар, абалына жараша. Кээ бирөө айтат, тиги муну алгандан көрө жаңы алган жакшы эмеспи дегендер комментарийге жазылып калат. Айтчу нерсе, булар Советтер Союзунун убагында чыккан буюмдар да баары. Анан Советтер Союзунун убагында чыккан темир тезек болобу, эмне болсо дагы, сапаты билесиңер, э, кандай. ОТК деп мөөр басылган, клеймо ОТК, отбор, технический контроль деген. Мынакей тискилер бар, тискинин чоң, кичинекей, домкраттар бар экен могу жакта, паяльный лампа, насос ручной, насос буттуку, кыскасы, балтанын баштары, момундай балкалар бар экен, саптары труба менен варить этип коюптур. Так, штанга. Ага, эң негизгиси, азыр сезонго керектелүүчү момундай печка. Могу разборный, мисалы, заводской биринчиси, андан кийинкилер уже колго жасалгандар. Так, дагы бир айтчу нерсе, бирөө өткөндө комментарийге жазыптыр, эмнеге тартып атасың, тартпай эле койбойсуңбу деп. Наоборот, тарткан себеби, эң негизги максаты бул. Биринчиден, сатуучуларга клиент тартуу, экинчиден, алыстагы аймакта жашагандарга видеону тартып, ошо аркылуу көптөгөн киши келип, товарларын алып кетип атышат. Мисалы, мына бүгүн эле азыр үч киши, сатуучу айтты, сенин видеоң аркылуу те Жумгал, Баткенден бери келип атышат депчи. Так, ушундай мына рессорлор бар экен. Темир тезек көбөйгөн го, байке. Могу мощный экен, э. Бул канча, байке? 25 000. Калыңдык 10дукпу, э? Сегиздик. А, сегиздик экен, э. Бул канча баасы, байке? Жок. Баасы канча бунун? 22. 22 000 сом экен. Мына мощный экен бул. Вечный го, байке, э? Вечный. Вечный. Нержавейка, э? 150 килограмм экен. 150 килограмм, э? Ничего себе. Ошибкасы болот темирден. Уралчы, байке? Ой. Урал. Бул 6000. 6000 сом велосипед. Байке, номериңизди жаңыртып коеюн эми. 0709. 0709. 62. 62. 47 42. 47 42. Нарындан келгендер болсо, скидка кылып берет. Өзүм тайкем да. Акыт көрүнбөй калды. Убакыт жок, байке, келгенге такырдан. Бүгүн жумуштар менен келип. Набор бар экен: кружка, чайник, 1500 сом, 12 штук экен, 1500 сом экен. А могу пушка канча? Пушка только муздак, муздак. А, только муздак, э. Так, ачкычтар. Бул ээр канча экен, байке, сала элек? Кыргыз ээр 2000, 2000 сом. Так, чынжыр деп атты эле Болот байке. Мынакей чынжыр бар экен иттерге, алабайларга. Сурадыңыз беле? Темир тезек, баягы эле инструмент, курулушта керектелүүчү өгөр, рашпиль жана башка. Салам алейкум, кандайсыз, байке? Тигине тетиякка чейин карагылычы, толтура нерсе бар. Келгиле, алгыла. Могу колючий проволока илгерки окшойт, Советтер Союзунун убагында чыккан, э. А момундай сүт тарткан машинка немеси бар экен үстү сепаратордун. Дөңгөлөктөр бар экен. Гудрич дейт, грязевой экен, э. Джиптерге койсо болчу да экен. Кеттик анда дальше. Эмне бар, эмне жок? Пружинанын түрү бар го, майда подшипниктер, балта экен, 1700 сом дейт. Бул эмне, кийинки чыккандар окшойт да. Так, двигательдер бар экен, моторлор, редукторлор, шампурлар, ложкалар бар экен. Бут кийим экен дальше. Мындай калактар бар экен, гүл чыгарганга жакшы, өзү жасаган экен. Бул тарапка кеттик. Бул тарапта шипованный дөңгөлөктөр бар экен, Мишлен экен. Так, Мишлен 18-инчи экен, 18-инчи экен. Мынакей. Ледобур бар экен, кышкы балык уулоо, амортизаторлор бар экен. Меники экен, билбейм кайсы машинаники. Тетигинде щитовой бар экен. Байке, баары канча болот ушунун баары? Ассалам алейкум, кандайсыз, байке? Ден соолуктарыңыз? Соода болуп атабы? Болуп атат. Азайып калганбы товар? А могу печкаңыз канча, байке? Могу канча, байке? Блин, мощный печка да могучу. Ушуну 4000ге алып койсоңорчу, бир комнатаны жөн эле дыркыратат да бул. Бул деген. Эме, заводской да, төрт жагына чачылат да, баягы чабандарга, боз үйгө сонун да. 4000 сом дейт ушуну. Тигинеки самоварлар бар, 50 литр, 60 литр, 80 литрге чейин. Тараза бар экен, түмөн. Байке, номерди айтып коесузбу? Могу боюнча могуну алып кетет го бат эле. 0500. 0500. 00. 00. 82 32. 82 32. Мына ушул печка боюнча 4000 сом. Сонун, сонун да, байке. Могу бизде бар ушундайчы. Кыскасы, ушул жерде көрүп турган титандар бар, мына бүт ушул товарлардын баардыгы ушул кишиники да. 15 Жаңы элеки литрден номер бербедимби? 80ге чейин. 15 литрден 80 литрге чейин. Сурай бергиле, чала бергиле, пожалуйста. Скидка болот сөзсүз түрдө, Ютубтан келдим десеңер. Кеттик анда. Бияка эмнелер бар экен? Граваркалар бар экен, килейген, чоң чоң. Бири «Больше кидай, дальше пока летит, отдыхай» деген граваркалар экен. Көбүрөөк сузасың, алысыраак ыргытасың, ал барып учуп жеткенче эс аласың дегендей. Когтилер, балта, ар бир нерсеге токтолбойм, бирок көрүп кое бергиле. Салам алейкум, кандайсыз, байке? Ден соолуктуңуз жакшы? Ушунун баарын чыгарып, кайра кетерде киргизесиз да. Эмне деген эмгек, ушунун баарын сыртка чыгып жайып, таң атпай келип алып, кайра кетерде жыйып контейнерге. Бир киши кылат ушунун баарын, ойлосоңор. Мына могу жерден баштап тияка чейин, ошондо почти 15 метрге чейин жайылган. Байке, номер жаңыртып койбоймунбу? 0700 32 92 32 92 66. Мынакей, ушул жерде көргөн темирлер боюнча чала бергиле байкеге. Арзандатуу болот, скидка болот, бааларын тактап сурасаңар болот. Так, кеттик анда дальше. Мен ушул бар нерсени эле тартам, калган нерсени билбейм дегендей, а то ар кимиси жаза берет, тиги барбы, бул барбы деп. Салам алейкум. Могу канча экен, байке? Могу обогревательби? 1500 сом. Бензин менен да бул? Керосин. А, керосинби? Керосин менен 1500 сом экен. 1500 сом экен. Охо, тискилер исте турбайбы. Булар канча, байке? Тискилерди карабачы, килейген килейген тискилер экен, 10 кылымга жете турган дискилер экен. Так, есть. Тиякта сүйлөшүп атат. Мына сварочный аппарат да бар экен, мондай бэушный. Бошобой атат окшойт ээси. Байке, могу тискини айтып коесузбу, тискилерди? 7000. 7000ден, э? Сварочныйчы, сварочный аппарат? Сварочный 10 000. 10 000 сом сварочный аппарат. Көбүн тааныбай калыптырмын, уже 2-3 айдан бери тартпай. Так, биякта эмне? Резина, тулга, печка. Биякта баягы эле темир тезек, рожковый ключ. Салам алейкум. Фляжкалар бар экен. Тети диск 14пү же 13пү? А, 13пү? 30 голосу барбы бай? Товар көп чыгса, карагыла, тияктан баштап, мынакей, кетти, мына могу жака чейин толтура. Кеттик анда. Кийим кечек. Кечээ Сүлүктүүдөн бир байке жазды эле мага. Детский валенки карап бер деп. Эми ал валенки көрүнбөйт, карап эле атам. Сиздин суранышыңызды аткарып атам, бирок валенки чыга элек. Биякта бүт мясорубкалар экен, бэушный баары. Баас канчадан башталат, байке? 2,5, 2, 1,5, 4,5. 1,5 миңден 4,5 миңге чейин экен. Соковыжималка бар экен. Эмеси 600. 600. А сок? Кайсы, тиги полностью? Могу полностью. Ал 2,5дан атпайбы? 2,5 миң, э? А могунсучу, байке? Ал деле 2,5. 2,5 миң соковыжималка. Соковыжималкалар менен турбайбы? Э. А бул жерде 1,5 бар, просто эме да, включатель иштеп, прямо иштейт. А, прямой, э? Мына ошол эле южанка, бирок прямо иштейт эле. А тиги ручнойлорчу? 500. 500 сомдон экен могу ручнойлор. Эмелери соковыжималкалар менен 1,5. Сом. Так, ушул жерде көрүп турган мясорубка, соковыжималка жана ручной мясорубкалар боюнча азыр номер берем, ошо менен байланышасыңар. 0550. 0550. 43 50 06. 43 50 06. Мынакей. Запчастына деле. Запчастька деле бар экен. Өзүңүз жасайсызбы, байке, еще устасыз, э? Балким, эгерде мясорубкаңар бузулуп калса, ушул номерге чалсаңар, консультация кылат, может, жардамын да көрсөтөт. Так, электроплита, штатный магнитола, Мечта, лапшарезка. Ху-ху-ху, домкрат. Мынакей, ушундай нерсенин баары бар экен. Так, велосипед. Натуральный дубленкалар. Булар жаңы да? Жаңылар, э? Турецкий, э? Кеттик анда дагы дальше. Флягалар бар экен монда, алюминиевый. Фляга канча экен? Здрасте, фляги почем? 1700, 1700 сом экен могу флягалар. Алюминдер. Мындан ары бут кийим. Чип бар экен аркан моякта. Кайчылар, дворниктер вай. Сонун стремянкалар бар экен, карагыла, кичинекей, аккуратный. Мындай наборлор бар экен. Шуруповерт. Жаңы товарлар да, кийинки чыккан. Чана, чананын сезону келатат. Так. Нержавейка бачок. Мынау сварочный аппарат окшойт. Чоң экен. Дөңгөлөгү менен. Сварочный канча, байке? 10 000. 10 000 сом. 10 000 сом сварочный аппарат. Ага, Темет деген термос бар экен. Могу термосчу, байке, Темет? Ал деле 300. Иштейби? Так, могу термос 300 сом экен. Алып коеюн. Кандай дейсиңер? Термостор ала берип көбөйдү го. Крышкасы жок экен бирок. Көз жетпей атат ушул. Сизге жетпейби? Термос коллекцияга кошулду. Темет. Бирөөнө подарка кылам. Так, кетти дальше. Ичине кирейин, кирбей эле койсомбу? Азыр убакытты карайлы. Убакыт болсо кирип чыгайын. Так, валенки бар экен, бирок чоң размер экен, а? О, валенок канча, байке? 1,5. 1,5 миң. 1-2ге. 1-2ге бересиз, э? Таманы менен экен. Сонун. Так, смотрит, держит. Может, еще смотрим. Так, мындай нерселер бар экен. Школьный звонок, мынау горелка экен. Китайский го, э, мынау. Так, ичине бир рядка кирип чыгайын, кыдырып чыгайын анда эмесе. Бычактар бар экен, балта бар экен. Идиш аяк экен көбүнчө, кашык, вилка. Ряд где-то алты ряд бар ушундайданчы. Чырактар бар экен, асма чырак, керосиновый лампа деп коебу, керосиновый лампа. Нержавейка эме бар экен, мындай төрт бурчтук контейнер десек болобу. Паровой утюг канча сом болду экен ушул утюг? Ушундай утюг керек эле. Годенция дейт, горение болсо сонун. Сурайлы азыр. Кыскасы, үтүк 1000 сом экен, могу кел, алып кеткиле. Палатка бар экен, төрт кишилик, 3000 сом. Так, балка жана башка. Антикварга кирелиби? О, мына гиря, гантель сонундар бар экен. Биякта байкеде жалаң статуэткалар, кол сааттар мына могу жерде экен. Rolex бар, Ориент бар. Вон те Ориенты почем? Ориент стоит там. А да, мало уже осталось. Мына мондай Ориент саат меникиндей точно ушундай 4000 сомдон бар экен биякта. Жакшы. Биякта уже статуэтка бар. Ким кызыктырса, мынакей. Абана. Ой, товар көп экен. Хорошо делает. Товар көп. Көбүнчө кийимдер мына. Кийим табасыңар. Контейнерлер кадимкидей эле, баягы Орто Сай, Дордой базардагыдай эле контейнерлер бар. Ошол жерде сатышат. Арасында жаңы кийимдер бар, импортный кийимдер бар, сырттан келген, бүт Европадан келген. Ар кандай. Перестановка. Да. Кичине шашып тартып атсам, капа болбогула, кечирип койгула, мен да баягы жумушум бар болчу ошо. Так, куран китеп коюп алып, мына мондай подставкалар бар экен. Подставки почем, байке? Вот подставки. Ага. А. Мынакей куран китепти коюп алып, 1500 сомдон дейт. Жакшы экен. О, подстаканниктерди көрөлүчү. Подстаканник сурашты эле менден. Так. Я про Кораник спросил, полторы вы сказали. Вот да. этот 1200, эти по полторы. Мунун ичинен китеп салып койсоңор болот экен. А подстаканник? Вот этот 1200, 1200. а эти 150 сом. 1200 экен. А это что за металл? Мельхиор, что ли? Мельхиор, да? Граненый стакан туда помещается же? Ну, помещается, но Грузовой. некрасиво будет. Не, некрасиво. Вот так. Мындайлар бар экен. Аттын туягын эметкенге такалаган керек беле, тетиги бычакка окшогон, э? Так. Эр токумдар бар экен могу жерде, жакшы. Керосиновый лампа бар экен, сонун, жакшы. Абалы жакшы экен. Мындай кассеталар эсиңердеби? Видео кассеталар. Мынакей биякта да. Так, бул контейнер көптөн бери жабык турду эле. Ачылыптыр. Ушундайлар бар экен. Же мен көргөн эмесмин балким. Сонундар бар экен, бирок. Ох, резиналар экен. Зима экен. Канчанчы болду экен бул? Зима, зима. 215, 60, 17 экен. Блин, 16 болгон да. Алма. Канча могу резина байке? Кайсысы? Могу Go Form 17. 17 Go Form төртөө мында. А, төртөөбү? Төртөө мына. Канча турат ушунун комплект? 17 миң берем. 17 000, э? Сыртасы жапжаң болчу да. Жирный экен, э? Былтыр масло кылган да бул. Мынакей. Токтоп токтоп тартып атам мен, кап этпегиле. Что, я беру тебе пюре, Бирок эң көбү да? кийим кечек көп да биякта негизи эле. Мына спецформа, сварочный кийимдерди тапсаңар болот ушул жакта. Бирок БУ баары. Эми арасында кээде кездешип калат жаңылар. Эмне, хлебница? Хлебница экен. Сгущенкадан бери бар экен го. Охота самовар. Могу самовар канча эле, байке? Сол элек. 25 000, э? Бул канча литр, байке? 10 литр, э? Бул латуньбу? Латунь, э? А могучу, байке? 50 литр беле бул? Бул 60 литр. 60 литр, э? Бери жагы бир 50-60 жыл болсо керек буга, э? Жок, булар 35 000. 35 000 сом, э? Бияктагыларыңыз азайыптыр, э? Көп эле. А могу кичинекейчи, байке? Ал деле от мененби же электрический бүтөт? От менен ал деле. Ал эмеде кызыл жез ат. Кызыл жез, э? Эрке биринчи выпускада. Канча турат ушул? Ошол 15 000 болот. 15 000 сом, э? 10 000 болот. 10 000 сом. Онусу да сонун экен. 10 литр. Чемодандын ичинде швейный машина го. Так, моундай нерселер бар экен. Жуучу каражаттар. Кожаное женское пальто дейт. Биз эми темир тезекке басым жасайлы көбүнчө. Миллион 2000 с газом. Аякта тумактар бар экен сонун. Карагыла, ушанкалар, каракуль бар экен да. Сурайлычы азыр каракуль. Короче, натуральный каракуль экен, 500 сомдон экен. Булчу, бул муну деле 300гө берем дейт байке. Кулагы менен экен, ушанка. Бирөөнү чыгарса болот, э? Оо. Сонун экен. Так, колодка бар экен, ийнелер бар экен, момундай сонун ботинка бар экен. Анан азыр анда тур шуба бар экен. Азат, Азат Борубаев. Так, могу болсо тумак тиккен машинка экен. Бул иштейт да полный эле, скорняшка. Баш кийим тигем дегендер болсо, пожалуйста. Ушул канча турат машинка, байке? 3000 сом. Эссага, мына анда тур шуба экен. Мощный го. 3000 сом, э? Бул түлөбөйт, нормальный, э? Жакшы эле сакталыптыр, э? Түлкүнүн териси экен жакасы. Конкретный экен. Анда тур экен, байке. 3000 сомго берип атат, арзан. Булчу эмне? А бул тоже анда тур. Бул да анда тур, э? Бул да анда тур экен. Мунун баасычы? Бул кыргыз андатыр. А, бул кыргыз андатыр. Тиги зарубежный андатыр экен. Привозной, импортный. Түлкү менен. Жакасы түлкү менен. Могулар 500 сомдон экен. Ооба, скорняшка. Эмечи, байке, номериңизди берип койбоймунбу? Могу скорняшка боюнча, тумак боюнча, анан балким могу шубалар боюнча. Телефон номериңизди айтып койсоңуз, чыгарып коем кааласаңыз. 0700 87 87 07 69. 07 69, мынакей. Ушул номерге чала бергиле. Кеттик дальше. Убакыт да азайып калды. Биз аягына ушул рядты чыгып туруп, анан кийин кетет окшойбуз да. Кийинкече экен бул жакта бүт эле. Шапкалар бар экен детский. Карагыла, мындай колго токулган. Өзүңүз токуйсуз, э? Кыргызстан деген жазуу менен. 400 сомдон. Сонун экен. Анда эмесе, туугандар, эми бир ряд менен ылдый түштүм, болду, ошо менен кеттим. Бияк жалаң велосипед экен, тачка, велосипеддер, кондиционерлер бар экен, обогревательдер турат биякта толтура. Сааттын түрү бар экен маякта, касып тапсаң болот экен да. Магнитола мессага, венчиктерин карагылачы, бурлар толтура экен. Оскар дейт. Фу-фу-фу. Бул катарга түшсөм, жалаң эле кийим кечек экен, ошондуктан мен токтолгон жокмун, көп тарткан жокмун. Бүт эле кийим кечек. Анан бул катарда киши да аз экен, сатуучулар да азыраак экен. Мындай термокостюмдар бар экен, 3200 сом дейт го. Кыскасы, ушуну менен тасмабыз бүттү. Ассалам алейкум, жакшы тургула, каналды колдоп, лайк басып, комментарий калтыргыла. Кудай буюрса, кичине өзүмдүн жумушум азайса, көбүрөөк тасма чыгарып турабыз.